Маселелерди чече ала турган, Кудайдан коркуп, мойнуна жүктөлгөн аманатты так аткарган инсандар керек. Урматтуу мусулман бир тууганым, добушуңду сатпа. Сенин арзыбаган тыйынга саткан добушуңдан баскан жеринен чөп чыкпаган, жамбашын кессең кан чыкпаган, эшектин тушоосун чече албагандар келип, эл үчүн иштейм дегендер калып жатат. Натыйжада кайра эле өзүң азабын чегип жатасың. Дуа кыл: Аллахым, мен билбеймин, сен билесиң. Мен алсызмын, сен күчтүүсүң. Сен келечекти да, өткөндү да билесиң. Мени өзүң ыраазы болгон, эл үчүн иштейм деген инсанга добуш берүүмдү насип кыл жана ал үчүн мени суракка алба. Аллахым, эл үчүн иштейм дегендерди өткөзгүн. Эптеп ошол жака барып алсам, өзүм билем дегендерди өткөзбөгүн. Алар тобо кылмайынча, иштерине ийгилик бербе. Аллахым, өзүң баарына каадырсың. Омин де жана көпчүлүк колдогон жана эл аны жакшы көрүп сыйлаганды шайла. Ассаламу алейкум рахматуллах ва баракатух.